Өзүң да жуынгансың, машинаң да жуулган, тап-тазасыңар. Кандай гана приятно, жумушка чыгып аткан. Туугандар, ассаламу алейкум. Аким Кежи YouTube каналынын көрөрмандары, катталуучулары барыңарга чоң салам. Москва шаарынан саатыбыз 14:03 болуп отурат. 9 апрель. Бисмиллахиррахманиррахим деп линияга чыгабыз. Линияга чыгардан мурда айтып коеюн, погода чөтө бузулуп атат. Мен азыр эле машинаны жууп келдим. Өзүм да жуунуп таранып чыктым. Чай-пай ичип. Кечирип койгула. Дагы айтып алдым. Ошол. Рамазан айында кармаган орозоңор кабыл болсун. Барыңарга ассаламу алейкум дагы бир жолу. Каналга катталып койгула. Биз баштадык. Ассаламу алейкум. Нерсе иштей элек экенимди көрсөтүп коеюн. Ата жумуш башында да, аягында дагы жыйынтык чыгарганда иштетилген. Өзүн 9 апрель. Так, воскресенье. Дем алыш күнү 0 рубль дейт. Кеттик, баштадык. Так, депозит боюнча көрсөтүп коеюн. Туугандар, мынакей депозитти көрдүңөр, аренда 1700 машинеге алынган. Мынакей каякта жүрөт? Мынакей 1700 аренда транспортное средство, 250 рубль депозит күнүнө алып турат дегени. Мынакей итого менде 7250 рубль депозит жоголуп калды. Мынакей ушундай. Кейін 15 000 болгондо депозит токтойт. Анан эме болгондо мен уну кайтарып алам. Ошондой. Машинанын бир себептерге байланыштуу тапшыргандан кийин 20 күн ичинде депозитти кайтарып алам. Так, буларда эки адрес болчу. Жолдон Дос баласын алды. Анан могу Горбушкин дворго алып келдим. Так, 48 мүнөт, жок 40 мүнөт, жок 46 мүнөт жол жүрүп турмуш, 896 рубль болуптур. Ошол сообщение келиптир таксопарктанчы. Саат 5-ке кечикпей сервиске барып калыңыз. Кышкы дөңгөлөктү жайкыга алмаштырат, обязательно кечикпеңиз деп барып айтыптыр да. Ал дагы убакыт эми. Туугандар, Атаман таксопаркын сунуштап кетейин убакыттан пайдаланып. Бул парктын комиссиясы 2,5%. Акчаңарды 24/7 моментально, круглосуточно, эч кандай комиссиясы жок. Ушул приложение аркылуу чечип аласыңар. Мынабу же могу. Анан там Яндекстен дагы заправкалары бар. Таксометрден заправка кыла бересиңер. Так, получается еще что? Таксопарк таксиге тиешелүү полный пакет документ жасайт. Путевой лист жасайт, страховка жасайт, договор аренда деп коет, ошол кагаз документ ошону жасайт. Анан подключениясы Яндекске болот, Сити Мобилге болот. Россиянын бардык аймактарына кошулуп иштесеңер болот. Эконом, бизнес, доставка, грузовой, курьер, ошол тарифтердин баарын кошуп берет. Ошол туугандар, өзүнүн айдоочулардын арасында, өзүнүн там Атаман таксопаркына подключение болгондордун арасында акчалай розыгрышты бир айда бир жолу ойнотуп турат. Вот, ушул экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланышка чыгып, Атаман таксопаркына ийгиликтүү кошулуп иштеп жүрө эле. Барыңарга ассаламу алейкум. Так, 4 мүнөттүк подачасы менен берип атат. Фили деген метро жакта жүрөт экенмин. Кыскасы эми та платный парковкага кирдим эле. Временный. Бүгүн воскресенье да, бүгүн Москва боюнча платный парковкалар бекерде. Анан эле кирип жайгашсам, кайра заказ берип калды. Жанакы сервис жака по деламды жандыргам да. Ошол туугандар, бүгүн сервиске барып дөңгөлөктү алмаштырсам, анан саат 7-лерге бирөөнү Балашыхы алып барып чыгыш керек жүктөр менен. Вот, видеону баштаган күнү, сменаны тартам деген күнү өзүнчө бир башка иштер көбөйүп кетет да. Но ничего, планды жеткиргенге аракет кылабыз бизчи. Ошондой. Извините, пожалуйста, а вы до коровьего вала? Да. Ага, отлично. Коровье... Можно багажник открыть? Да, хорошо. Мен болбой андан энеңги мен келип атпайм алдыңа подъездге чейин.
Так, коровий вал, GT, строение 1, оплата наличными. Детский плюшевый, жаңағы адам кие тұрған немелерге игрушкалары бар екен да. Человек поедет со мной? Алып келіп салдық. Бұларды тағы алып келіп салдық. Сервисті бізде оралайым. Бұрынғы видеода бір комментарий жазып тұр бір туғанымыз. Азыр таксистердің бардығы эле акчасы жоқ, құрсағы ачка жүрүшөт. Анча таптым, мынча таптым деп эле мактана беришет дейт. Таксистке эсептештер алё деп койгоч, ошол нерсе туурабы, туура эмеспи, чынбы, чын эмеспи. Мен бирок курсагым ток. Анча таптым, мынча таптым деп мактанбайм го, бирок Кудайга шүкүр өзүмө жетерлик акча чыгып атат күнүмдүгүндөй болуп. Анан негативный комментарийлерге маани бербейин дейсиң, бирок мындай кылып жазып коюшат да, анан ортого чыдап койгом ушундай. Пассажирга келдик. Анан арендага машина сураган бетондарымдан о адресте ушул номерлер менен Gold 312 таксопаркындагы номерлер. Чалгыла, сурагыла, аренда машиналар барбы, жокпу, комфортпу, экономбышыл. Мен WhatsApp-ма жазасыңар, комментарийлерден жазасыңар, көп издейсиңер, бирок ушул видеодо мен номерлерин калтырып, адрестерин калтырып кетем. Ошол промежутокты көрбөй каласыңарбы, же эмне болот? Анан кайра жазышат. Gold 312 өзүң алган таксопарктын номерин берчи деп, номеринде калтырып кетип атам. Ошол жерден өткөрүп жүрбөй көргүлө, мына ошол номерлерди скриншот кылып алгыла. Болду. Сервиске келдим да, саат 5-ке записан болчу. Келсем 2-3 машина бар экен. Аларды обслуживать эткенче очередь нормально убакыт өтөт. Анан главный директор Фарук ушул жерде экен, айттым Фарукка, салам алейкум Фарук. Короче, пробег азыр 300, ой жок, 138 миң болуп калды меники. 139 миңде мен замена маслага келем. Там ар эмеделе келип олтура бербейин дагы, там бир жуманын ичинде мен замена маслага по-любому келем. Ошол убакытта эле там резинканы кошо алмаштырып бергиле мага десем. Всё хорошо, брат, договорились деди. И вот, выезжаем, короче. Кайра жумушту улантайын. Ой. Так, Павелецкий вокзал. Всё верно. Туда поближе на вход куда-нибудь. Павелецкий вокзалга алып келдим. Анан могу Павелецкий вокзалдын маңдайында мына смотровая площадка и плюс могу смотровая площадканын асты. Короче, могу жерде подземный торговый центр салып коюшкан. Эме Павелецкая плаза деп адашпасам. Ошол Балашихага бирөөнү алып барып коюшум керек деп атпадым эле. Мына ошонун кезеги келип калды, аз буюрса ошого барып Айшатам болот, Айшатамды жеткирип коём. Туугандар, добуш берип кеткилечи. Выкуп жакшыбы же арендада жүрө берген жакшыбы? Кандай дейсиңер? Кто как считает? Выкуп жакшыбы же арендага? Жакшы адамдарды алып келдик. Балашихага келдик. Чыдадык. Жол акысын алдык. 1000 рубльга чыдадык. Кетип атабыз эми. Дальше жумушту улантам. Өзүмө карап сүйлөсөм, вспышка көздү алып коюп атат, ошон үчүн вспышкасы жок жол тарапты көрсөтүп эле сүйлөп кете берейин. Эбедемин Тяг Москва, Люблино, ошол жактамын. Люблинодо мындай Т-образный пешеходный переход болчу. Ой, не пешеходный, а Т-образный переход да.
мен барып эле такалам, же оңго же солго кетишим керек, ошондой перекресток. Так, ошол жерден там Кызылга өтүп кеттим деп коёбул туугандар. Мен Кызылга өтүп кеттим. Что будет? Билгендер барбы? Билгендер айтып койгулачы, Кызылга өтүп кеткенде эмне болот? Камера болсо штраф канча келет? Досторум, менин Гүлжигит байкеңер тиги проспект Мира Алексеевская метро жагынан домойду баскан болчу. Анан ошол жерден Красносельский районго берди. Красносельскийден так Красногорскка берген жок. Красносельскийден Новой Ригадан бери Павловская Слобода деген поселокко берип койду. 42 мүнөттү канча жол жүрүп келдик. 1164 рубль болду. Ал эми кайра үйгө 25 мүнөт 23 километр дейт карагыла. Ошончо. Так, даже домойдун убакыты бүтүп калды. Кайра по делам болуш керек, эми үй жака көздөйчү. По деламды жандырдым эле, соседний эле деревнядан ошол эле Красногорскка заказ берди, коэффициенти жок. Анан келсем тоже мондай закрытый территория экен. Коттедждер бар экен, ал жак короче мындай болуп кеткендердин территориясы да. Анан кирип атканда охрана момундай бир ага заметкага ушундай барак берип атып, и плюс өзү уусуна түшүндүрүп берип атат эме депчи. Частная территория дейт. Ушул территориянын ичинде любой көчөдө ограничение 40 менен жүрүш керек дейт. 40-тан ашып кетти, машинаң черный списокко кирет, келечек бул айылдан заказ алганда шлагбаумдан кире албайсың дейт. Вот, туугандар. Анан хорошо десем, кайра ошол жактан чыгасың, счастливого пути деп ушундай кой берди. Көрдүңөрбү? Вот, короче. Алды энеңдир айын шорта майкасы менен чыкканда элечи. Бир нерсе не то болгондо. Так, ну что, рассказываю, да? Жана силерге видео тартпадымбы? Эме депчи. Туугандар, охранник ушундай деп түшүндүрдү деп кирип келатканда звонок келди, айтат, сиз баягы мени алып кете турган жерден бир аз арыраак токтоп бериңизчи, макулбу дейт. Макул дедим. Келдим, токтодум. Жакта карабатам боковой көзгүлөрдөн карасам, шорта майкачаны бирөө чуруп калып келатат. Не болуп кетти деп. Келип эле эшикти чукунат, центр блокировканы ачсам, отуруп здравствуйте. Анан жакшы, саламатсызбы? Красногорскка барабызбы десем, ооба дейт. Анан сураган жокмун, эмне шорта майкачаны эмне шашып чыктың депчи, кызыккан эле жокмун. Хорошо дедим да, аны алып жөнөдүм. Алып жөнөп, кругтан кайрылып туруп өйдө биртке жүргөндө эле, вы извините, пожалуйста, можем ли мы вернуться дейт. Анан куда, обратно назад? Десем, да дейт. Да, можем вернуться. Что-то забыли десем? Нет, вообще вернуться можем дейт. В смысле, то есть у нас поездка не состоится десем? Да, ну вы не волнуйтесь, но к вам деньги поступят по-любому дейт. Негизи оплатасы по карте указаны болчу. Келип алып түшүп басып баратат. Домой едем, саатыбыз болсо 1:43 өтүп кетти. Уже 10 апрель болуп кетти. Новая Рига. Могу жерде 110 рухсат берилген. 110. Ой, неге? 110 рухсат жамгыр жааган убакытта 90 менен айдагыла деген жол белги турат. Биз үйгө келдик. Саатыбыз канча болду? 2:08 өттү. 2:08 өттү. 10 апрель болуп кетти. Эсепти баштай турган болсок, мынакей 9 апрель күнү 4245 рубльга. Так, 1090 рубльду кошобуз. Анан жанакы Айштамды Балашыхага алып барган 1000ди кошкондо баары биригип 6336 рубль болуп атат. 19 заказ 6336 рубль. Мындай грязным иштеп турбуз. Анын ичинен аренданы, бензинди, тамакты и накопительный депозитти кемиткенде бизге чөнтөгүбүзгө бүгүн 9 апрель 2023 жыл 2886 рубль калыптыр. Таза. Мынакей.
негизи бул жыйынтыктан жакшыраак жыйынтык болмок эле. Эгерде мени жөндөн эле сервиске чакырбаганда, дөңгөлөгүңдү алмаштырабыз кел дегенде барып алып турмун, ашайып ошого убактым кетип калды. И плюс жанагы аштам жака алып барганга тоже убакыт кетип калды. Но аны акчага алып бардым, азару нет. Но ошого промежуток по делам болуп алып, ар жак бер жака барып времяларды учитывать эткенимдин бардыгы тоже убакыт кетип атпайбы? Вот, ошол. Но в итоге что мы имеем? 2886 рубль таза чөнтөккө калды. Жаман эмес, Кудайга чексиз шүгүр. Ошол бүгүнкү сменабыз ушундай болду. Баягындай нерв кылгандар бар, жок эмес. Так, не кылалы? Ошол, барыңарга да бир жолу ассаламу алейкум. Роликти аягына чейин көргөн болсоңор, жаккан болсо бир лайк, анан сөз түрдө бир комментарий. Комментарий эмне деп жазыңарды билбесеңер дагы, ичинде бүгүнкү роликте 2 суроо бергем, 2 суроого жооп берип жазып койгула комментарийге. Всё, каналга катталганын унутпагыла. 6801 нерсе болуп калдык. 7000 кылалы, ошондон кийин поэтапно кетебиз. Барыңарга ассаламу алейкум. Кийинки роликтерден көрүшкөнчө Гүлжигит байкем силер менен коштошот.